жогорку кеңештин 5 апрелдеги жалпы жыйынында камактагы саясатчы садыр жапаровдун маселесин кароо күн тартибине киргизүү сунушталды бирок төрага чыныбай турсунбеков бул жаатта тийиштүү комитет иштеп жатканын айтып анын жыйынтыгы менен гана жалпы жыйында каралаарын билдирди ата мекен жана өнүгүү прогресс фракцияларынын айрым депутаттары жапаровдун номер биринчи тергөө абагына камалганы туура эмес болгонун укмкнын убактылуу камоочу жайына которуу керектигин айтышты ошондой эле жакындары жолугуша албай жатканы жарандық укугуна доо кетирерин белгилешти өнүгүү прогресс фракциясынын лидери бакыт төрөбаев жапаров парламенттин мурдагы депутаты болгонун анын ишине кайдыгер кароо туура эместигин айтты укук тартиби кылмыштуулук менен күрөшүү жана коррупцияга каршы аракеттенүү боюнча комитетинин төрага орун басары искендер матраимов бул жаатта комитет иштеп жатканын жакын арада жыйынтыгы сунушталаарын билдирди борбор калаада мадина базарына чукул жерде жол кырсыгы катталып унаа жаш кызды сүзүп кеткен бул тууралуу кыргызстан агенттигине whatsap аркылуу күбө билдирген бул маалыматты кайгуул милициясы тастыктады окуя шабдан баатыр проспектиси менен путепроводной көчөлөрүнүн кесилишинде болгон белгисиз унаа жаш кызды сүзүп кетип ал ошол жерден көз жумган учурда кырсыктын чоо жайы такталып жатат деди милиция кызматкерлери түштүк кореянын тогузунчу майга белгиленген президенттик шайлоодо эл беш талапкердин ичинен бирөөнө добуш берет рейтингте көрсөтүлгөндөй учурда ири оппозициялык демократиялык партиянын өкүлү мун чже ин отуз пайыз добуш менен алдыңкы катарда келе жатат ал эми элдик партиядан көрсөтүлгөн анч холд су жыйырма пайыз добуш топтоп экинчи сапта рейнхаб агенттигинин маалыматына ылайык ушул эки саясатчы былтыртан баштап эки миң он экинчи жылкы шайлоодо жеңишке ээ болгон пак хкеге каршы турушкан эркин корея партиясы президенттикке кенсан намдо облусу губернатору хон чшу пионхуну көрсөтсө ал эми акыйкат саясий партиясы өз тарабынан өлкөнү башкарууга юсон минди сунуштаган